азыр мен кимде болбосун, той кылган адам же болбосо 40-ны, жылдыгын кылган кишиден сурайм да, эмне үчүн кылып атасың десем, өздөрү айтат, биз эл чогултуп, бата алып, дуа алып кетели деп атабыз, соопчулук иш кылалы деп атабыз. Соо ушу атама болсун, раматылык же ушу 2 жашка бир жакшы тилек кылсын дейт да. Соопчулук деген өзү эмне деп мен диний тармагынан карап көрсөм, соопчулуктун негизги максаты мындай экен. Ар бир доордогу көйгөйлүү маселени, муктаждыкты чечүүнө соопчулук дейт экен. Илгери кандай болгон? Илгери адамдар тамак аш кээ бир учурларда табыш өтө кыйын болгон. Адамдар жумалап, апталап ысык тамак ичкен эмес. Ачка жүргөн, талкан чайнап коюп эле жүргөн. Ошондойдо бир кыргыз бай киши болсо, анан атасы каза болуп атса, мисалы да, анан кийин мен эмне жумуш кыла алам, эмне соопчулук иш кыла алам деп бир молдокеден сурагысы келет да. Мен ана молдо деген ушул мезгилде эң чоң муктаждык эмне? Адамдардын курсагын тойгузуу. Сен курсагын тойгуз адамдар деген, анан бир жылкысын союп же уюн союп, ошонун этини бышырып, анан элдерге бир ысык шорпо берип, эт берсе, тигилер бир жумалап тамак жебеген адамдар жан дилинен дуа кылат экен да. Ыраазычылык билдирип, анан баягы дуасы дагы түсүрөк тиеген да. Сиз айткандай азыркы доордо курсагы барын тоок, кафе, ресторан көп болуп аткан мезгилде муктаждык да жок да, курсак тойгузуу деген. Анан азыркы да доордо эмне соопчулук десем, азыр адамдардын руханий ачка экен. Интеллектуалдык ачкачылыгы бар, илим алуу, мисалы, тамак ашта соопчулук жок азыр. Демек, бул ысырапты тыйбасак болбойт.